Саламатсыздарбы, кыргыз элим, амансыздарбы, калайык калк! Бүгүн биз «Альхам KG» коомдук кайрымдуулук фонду Араван районуна караштуу Тепе Коргон айылынын тургуну Үркөрбек инибиздин үйүнө келдик. Келгенибиздин себеби, боор оорусу менен жабыркагандыктан, инибиз биздин фонддон жардам сурагандыктан, ушул инибиздин акыбалын сураганы келдик. Калган айтыла турган сөздөрү, Чынаргүл эже, өзүңүз улантып кетсеңиз. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Мына менин уулум Үркөрбекти ушул цирроз печени менен ооруганына 7 жыл болду. Эми акыркы степень, Индияга пересадкага деп жатышат. Ушул балама кичине жардамыңыздарды берип койсоңуздар, колдон келишинче. Сен сүйлөй, Өркөн, катуураак сүйлө. Саламатсыздарбы, урматтуу мусулман бир туугандар! Мына мен ушул гепатит оорусу менен ооруп, циррозго өтүп, төртүнчү степень болуп, эки жолу кровотечение болдум. Азыр мага ушул только пересадка печень деп врачтар чыгарып койгон. Ошого ал пересадка Индияда болот экен, Индияда жасаса. Ошого мен сиздерге кайрылайын дедим эле. Сиздерден сураныч, мага бир аз колдон келишинче жардам берип, колдоо көрсөтсөңүздөр деп сиздерге кайрылдым эле. Дагы да болсо сөздү улантсак, ушул Үркөрбек инибизди Индия мамлекетине жибергени аракет кылып жатабыз. Колуңуздардан келген жардамыңыздар болсо, ошо эли журтум, кыргыз элим, аябасаңыздар, ушу Индия мамлекетине жиберип алсак, өтө жакшы болмок. Сумма 35 000 доллар болуп жатат. Колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябасаңыздар, дагы бир жолу суранабыз.